Ош гуманитардык педагогикалык институтунун ректорлугуна шайлоо болуп өттү. Жаңы окуу жылын утурлай Ош гуманитардык педагогикалык институтунун ректорлугуна шайлоо болду. Жыйынтыгында коллектив ичинде эң көп добуш топтогон Зулуев Бекмурза Бекболотович окуу жайдын ректору болуп шайланды. Бул тууралуу жарлыкты өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Байыш Юсупов окуду. Бекмурза Бекболотович жаңы кызматка киришип жатып, алдыда окуу жайда аткарылуучу иштер жана студенттердин билим сапатын жогорулатуу тууралуу пикирин айтып, ишеним көрсөтүп шайлаган коллективине ыраазычылык билдирди. Эске салсак, Ош гуманитардык педагогикалык окуу жайы өлкөбүздүн түштүгүндөгү эң алгачкы окуу жайлардын бири. Бекмурза Бекболотович мурда эле кызматына шотлуп Мурзабеков атындагы Ош гуманитардык педагогикалык институтунун ректору болуп тайындалсын. Сиздер менен биргеликте жаңы реформаларды, жаңы мына Кыргызстанда президентибиз алып барып аткан бир саясаттын негизинде иштерди биз мына алып барабыз. Мына кечээ мен министрлер да бир жакшы сөзү болуп сүйүндүм. Сиздер азыркы учурда чоң чоң окуу жайларга конкурент болуп атасыңар. Ушунун өзү да мен ойлойм өтө чоң ба. Ошончо бир тынымсыз иштеп, эртеңки Кыргызстандын келечеги, эртеңки Кыргызстандын жаштарын бир жакшы тарбиялап өстүрсөң, мен ойлойм Кыргызстандын өнүгүшүнө салым кошкон жаштар өссө биздер, дагы биздин окуу жайдын келечеги кең болот, коомдо биздин ордубуз болот. Ошто Сирияга азгырууга активдүү үгүт жүргүзгөн 18 жаштагы жигит колго түштү. Кечээ 18 августта Учкучтар паркында кармалган Жаран Карасуу районунун Наримен айылынын жашоочусу. Аны 10-чу бөлүмдүн кызматкерлери бир айдан ашык убакыт текшерүүгө алган деп маалымдайт шаардык ички иштер бөлүмүнүн басмасөз кызматы. Жашына карабай активдүү үгүт жүргүзгөн Жаран Абдуллок деген каймана ат менен жүргөн. Тергөө иштеринин жүрүшүндө белгилүү болгондой, ал учурда Сирияда жүргөн бир катар жарандар менен кат жазышып турган. Ал кылтагына түшкөн кезектеги жаран менен аталган парктан жолугушуп жатканда кармалды. Кармоо учурунда жанындагы уюлдук телефонунан Кыргызстанда жайылтууга тыюу салынган экстремисттик маанидеги аудио жана видео материалдар табылган. Кармалган жигит алгачкы тергөө учурунда Сирияга кетүүнү пландап жатканын, туура эмес жүргөндөрдү өлтүрүүгө даяр экенин айткан. Египетте телеалып баруучулар толуктугу үчүн эфирден четтетилди. Египеттин мамлекеттик телеканалдарындагы жаңылыктар бөлүмүнүн бир нече телеалып баруучусу толук болгондугу үчүн эфирден четтетилди. Бул туурасында Спутник Өзбекстан сайты New York Times басылмасына шилтөө берүү менен кабарлады. 8 журналист толуктугу үчүн жаңылыктарды алып барбайт. Качан арыктаганда гана алар эфирге чыгат деп билдирген телеканалдын жетекчиси Сафа Хегази. Директор аларга мүнөздөп тамак ичип, диетага отуруп ону сунуштаган. Журналисттер Сафа Хегазинин мындай кадамына нааразы болгондугун билдирип, бул чатака укук коргоочулар да киришкен. Алар мындай кадам конституцияга карама-каршы келерин белгилеп, аялдарды басынтуу деп эскертишти. Социалдык тармактын колдоочуларынын көбү толук журналисттерди колдоп, ал эми жетекчиге алып баруучулардын кебетесине эмес маалыматтардын сапатына көңүл буруу зарылдыгын белгилешти. Сулайман Тоо улуттук музей комплексинин аймагынан чыккан өрт толугу менен өчүрүлдү. Бүгүн эрте мененки саат 10:00 чамасында Сулайман Тоодогу мазардын күйүп жатканы тууралуу маалымат түшкөн. Өрттү өчүрүүгө өрт өчүрүүчү кызматкерлер тартылып, учурда өрт толугу менен өчүрүлдү. Алдын ала маалыматтарга ылайык, мазардагы куурап калган чөптөр өрттөнүп кеткен. Азыркы тапта өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Эң жаш олимпиада чемпиону болуп 15 жаштагы кытайлык кыз аныкталды. Рио-де-Жанейро 2016 олимпиадасында эң жаш чемпион аныкталды. Бийиктиктен сууга секирүү спортунан кытайлык Джен Цян алтын медаль тагынды. Мелдештин расмий сайты кабарлагандай, 10 метр бийиктиктен секирүү боюнча өнөр көрсөткөн спортчунун 15 жашка толгонуна 180 күн болду.